Албаган, бийликке отургузуп койгон. Анан Арстанлай жаңы кудай болгонун ишенбейбиз деп да бирөөлөр айтып атпайбы. Анан ойлондум, бул кандай кылып ишенсе болот булар деп. Анан Сооронбай Жээнбеков президент болоруна ишендиң беле сен, ойлондуң беле 2 жыл мурун, 5 жыл мурун? Өзү да ишенген эмес. Премьер министр боло айткан го, мен оюма да келген эмес, түшүмө да кирген эмес дегендей болжолу. Ким алып келди аны президент кылып? Эмнеге алып келди? Кыргыз өлкөсүн бийлеп турам, хан сарайымда отуруп алып, СДПКга өзүм лидер болом, сапар жолумду улайт, сапарга чыгарат, Сооронбай элди сооротот, мен биякта тейлейм деген го. Мисалга, өз бийлигин жүргүзчү алып келди го. Сооронбай Жээнбеков президент экенине ишендикпи? Ишендик. А кудай атамбаевчалык жокпу? Кудай өзү чындык болсо, жер жашоосу бузулса, ал дагы ушу жерди бийлөө үчүн атайын жалгыз жаратып Арстан Алайды. Ар кырсыктан, кыйынчылыктан мен жөн эле сүйлөп калган жокмун да, көсөм болуп же чечен болуп жөн эле нерсе көрүп калган жокмун да. Кыйын күндөрдү көрдүм мен. Анан даярдап келип, анан энергиясы кийип алды да, жер жашоосуна бийлик кылам деп. Атамбаев кыргызга бийлик кылам десе, кудай Арстаналайды кийип алып, жер жашоосун бийлейм деп, сот кылып, мээрим төгүп. Азыр сен ошо Сооронбай Жээнбеков ушул баланы аткарат го деп ойлосоң, ишенсең дагы, ачыктан ал аткара албайт. А мага ишенбей койсоң дагы, айлаң жок, ишенесиң. Себеби аалам күчтүүбү же жердеги пенде күчтүүбү? Мен күчтүүмүн. Кыргыз эртең дүйнөнү башкарат десе, дүйнө эли ишенбейт, ишенбейт да. А бирок аргасы жок ишенет. Аалам аркылуу, табият күчү аркылуу башкарып коет кыргыз. Кантип ишенбейсиң? Кана, кышты жазга айлантып койдум, көзүң турабы? Мына быйыл кыш болгон жок. Канча плюс болду экономика жака эле? Жер көчкөн жок, кар көчкөн жок, көчөдө шыпыргычтар иштеген жок. Ошонун баары эле кетмек да. Анан мамлекет башчысы кандай иштеш керек? Үй бүлөнүн каражатында иштеш керек. Үйдүк бюджет түгөсө дагы карыз болосуңбу? Анысы кандай? Мамлекетти да ошентип экономить этип, көтөрүп, бир үй бүлөдөй караш керек эле. Мамлекет башчысы эмне кылыш керек?